Урматту Ашырбек Мойдунович, урматту төрага, мен бир маселени көтөрүм келет. Өкмөттүн өкүлдөрү мына бизге фракцияларга келип, ратификация жөнүндө биринчи, экинчи, үчүнчү окуудан каалоо алып бергиле, сураныч, биздин ишибиз токтоп калат деп ар кандай сөздөрдү айтып, биз ушу туура түшүнүп, ушу өкмөт жакшы иштесин, тез ыкчам чечимдерди чыгарсын деп биз колдоп келе жатабыз. Бирок ратификация болгондон кийин ошол акчалар кандай иштелип атат? Максаттуубу? Өзүнүн багытында иштеп атабы? Ошол маселе абдан мындай орчундуу болуп калды. Мен мисалы сиздерге айтып берейин. Мына Европа биримдиги акча бөлдү, биз аны ратификация кылдык. Конкреттүү максаттуу бир багытка берген. Эки психоневрологиялык балдар үйлөрүнө курууга акча берилген. Минфинге акча түштү. Ал акча түшкөндөн кийин тендер жарыя кылып курулуш башталган. Мына 2015 жылдан баштап курулуп атат. Быйыл ал жерге мен маалымат боюнча президент барып ошол эки үйдү ачылышын жасаш керек эле. Бул Беловодскийдеги курулуш жана Жалабат шаарында курулуш. Мен шу эсептөө палатасына дагы кайрылат элем. Ошол маселелерди бир сыйра карап чыгыш керек. Эмне үчүн ошо берилген акчалар максаттуу иштелбей жатат? 2017 жылы бүткөн курулуштар бүгүнкүгө чейин бүтпөй жатат. Ошондуктан Ашырбек Мойдунович, мына канча деген компаниялар тендерден утуп алышып, акча каражаттарын киргизишип 500 миллион сомго бүгүнкү күндө өкмөт, мамлекет ушу компанияларга карыз ийлеп атышат, ар кандай сөздөрдү айтып атышат. Ошону эгерде биз грант аркылуу же башка булактардын аркылуу ратификация кылып берип аткан акчаларды башка жака жумшабай ушуну бербейлик, бош акчаларды. Акыры биздин өзүбүз майып балдарга куруп берип атабыз го ушу тиги курулуштар. Ошондуктан бул өтө орчундуу маселе. Азыркы учурда ошого көңүл буруп, Ашырбек Мойдунович, сиз мындай бул маселени мындай жеткизип, бул бир эле ошол маселе эмес, башка жолдор дагы бар, бала бакчалар бар жана башка ошо көп да маселелер. Рахмат, көңүл буруп койгула ошого.